Ассалому алейкум, туугандар! Жалал Абад шаары, Жалал Абад область деп айтайынчы. Кээ бирлер область десем, кайсы району деп сурашат экен. Ошон үчүн Жалал Абад шаар деп. Эми Жалал Абад өзү эле шаар го. Жалал Абад шаарынан 16-17 километр алыстагы Ачы деген өрөөндө, ичинде Талалак деген айыл бар. Ошол жерде мына бул жердашка жашы пышты, туугандар. Бою 1,60 минус плюс болуп калат ака, э? Бою бийик го, жакшы. Бою бийик, жакшы, сөөк сактуу жаш өспүрүм издегендер болсо, ушул видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Нары бери бастырып коюңчу, ака, секин бастыра бериң, ака. Басыгын көргөзөлү биринчи. Жерди башка бери кайры бери, ака, бери кайра дагы кайрып коюң, жакшы, шашпай көргөзөлүчү. Жакшылап карап көрүңүздөр. Оңго солго гамач эмес, ака, э? Жакшы, оңго солго буруп коюңчу. Жөн эмес, жок. Оңго солго, сол жака, э? Мына болду, мындайраак бастырып, анан, ака. Жылып кой. Ооба, жылуулаткандан кийин бир оозун коюп койсок, э, мына көрсөтүп. Болду, ака, оозун коюп коюңузчу. Эми чуркаштарын дагы көргөзүп болду. Жаныбар жерди башка пышты болсо, ушундай болот. Мына ат минип, ат кармап жүргөндөр өздөрү билет да пыштыны, жаныбар кандай болушунчу. Көбү чоң аттай элестетип алып, түрдүү комментарий жаза берет экен. Жок, булар пышты деп коет. Дагы келечеги алдыда, кем карысын аста секин толуктайт. Я жаныбар, бул каналга болушунча мындай жөнөкөй эмес, болушунча кичине бир жөндөмү бар аттарды чыгарганга аракет кылабыз. Кээ бир учурда анан кээ бир көбүнчөсү азыр пыштылар чыгып атат. Жаш өспүрүм издегендер көбүрөөк талапка байланыштуу ушуларды чыгарганга туура келип атат. Жакшы, жакшы экен, аке. Эми токтотуп туруң, эми жанакы алды артын казыктарын көргөзүп коеюн, аке. Токтотуп туруң, токтотуп туруң. Алды артын көргөзүп коеюн. Азыр алдыга бастырып койсо, арка турган чаттарын көргөзүп коеюнчу. Болду, эми бери кайрайын, бери алты тарабын көргөзөйүн. Эми алты тарабына баскычтарын. Так, эң негизги, туугандар, номерин бурчайынан жазып коем, бирок 12 дагы бир алып берип кое берейин. 12 дагы айтып коюңузчу, ака. 501. 501. 65. 65. 80. 80 90. Туугандар, эсин номерин сол тарапта бурчекке дагы жазып коем. Негизгиси акчасына келди окшойт. Акчасын айтыңчы, ака. 135. 135 кам болот, ака, жакыны. А, жакшы. Мына базар баада эле коюлуп атат, туугандар. Базарда деле негизи муну анчага бербейт го дейм да. Атайын жөндө кылып чыгарганда, эми акелер жөндүрөөк кылып бергиле деп айтып атам. Ошого 135 кам бар дейт да. Шашылыңыздар, туугандар, өтө жакшы жерде башка өспүрүм. Кое берип келиңер, токтотуп коеюнчу, ака. Оозун кое берип келип, токтотуп коеюнчу мына жерден. Мына ооз катык, жумшак дегендер, көрүңүздөр, мына ооз жумшак. Кышты болсо ушунча болот. Болду, болду, ака, болду. Чыныгы ала турган адамдар көрөт да мунучу. Анан жанакындай акчасында, калтасында акчасы жоктор көрүнгөндөй жаза берет. Жакшы нерсе экен, туугандар, бирок. Ооба, жакшы, жакшы. Оң жак, сол жак гамаш деген нерсе жок. Чаттарын көрдүңүздөр. Ооба, жакшы адамдарга насип кылсын, туугандар. 135 000 ками бар, туугандар.